Бирок биздин аялдарга мен да көп айтып коем, учурдан пайдаланып баягы мына биздин кыздар дүйнөлүк чемпионатта медаль алып келип атпайбы? Биздин кыргыздын аялдарынын күйөөлөрүн баккан боюнча чемпионат болуп турганыбызда биздики да точно биринчи орун алмак да. Баягы акыйкат ачуу болуп жута билиш керек. Көбөлө төрөтөлү 3-төн 4-төн таштап кете берген да. Ошончо жашоо менен күрөшүп, ошончо баланы багып, бирок энекен да булчу. Бул эркек төрөтөлү таштап кете, жардам бергени барсаң дордойдо бар, кие турганга кийими жок да. Бирок ушу өзүн тытып жибергенге дайын, бирок ушу балдарым ачка калып калбасын депчи. Бир ушундай кайгылуу окуяларга туш келдик. Ошо айла жоктон бапсиз болуп кеткен биздин кыз келиндерибиз бар да. Эчтеке дей албайсың. Буга кайсы элден көрсөң зайыпты дейт го, ошол элге айт айыпты депчи. Эркектер биз күнөөлүүбүз да. Төрөтүп эле таштап кете берген ушу. Ит эле баласын таштабайт негизичи. Атсаң да болбой айкырып, аюу да коргойт, мамалак дейт го, ата кесендей боор таш адамды кантип жаралат депчи. Бул жакта ушу кыргыздын аялдары действительно кыйын. Арабтар бар го, төрөптөр билесиз адамды бакпайт. Эмгискенге де милдеттүү эмес экен го шариаттачы. Бирок ушу биздин ата бала, биздин салтта кой төрөгөндөн кийин по идее мындай мен бакпайм, мен өзүң эмгизе турган эмгизгел деп алганга өзүндөй укугу бар экен да. Бирок кой бул менин милдетим деп багып 3 баланы 4 баланы кыйналып багып атканын көргөндө жүрөк ооруйт да. Кайсыл эркек мен да башымда деле ажырашуу болуп калышы мүмкүн, билбейбиз, эч ким застрахован эмес да. Ар кандай болуп кетиши мүмкүн. Бирок кандай ситуацияда болгон күндө дагы балдарын таштабаш керек эле да. Мисалчы кандай болгон күндөчү. Ал балдарын таштап кеткен адам менен мен деле айтам, мисалы, андай адамдар менен дос деле болбош керек, бир кругта, бир столдо отурбай деле коюш керек да. Ал өзүнүн өзүнүн кандан жаралган баласына мээрим төгө албагандан кийин, ал сен менен дос болуп мээрим деле төгө албайт да. Мисалы, Японияда ушундай балдарын таштап кеткендер партияга киргизбейт экен, мисалчы. Жумушка албайт экен. Бизде да ушундай бир наказание болуш керек да. Барсетканы биягына кып чогулуп сүйлөсө асмандан сүйлөйт. Тиякта болсо 4 баласы ачкадан өлүп атат, аялдар болсо кыйналып атат. Бирок кыргыздын аялдары действительно кыйын аялдар. Аз канча процент ажашкан болсо да ушу 3 бала 4 баласын алып квартирадан квартирага сүйрөп, пол жууп, тияктан бияктан иштеп жүрүп, мындай болуп жүрүп, кыргыздын аялын эгер туура тарбиялай берип, көңүл бөлүп, мындай эмете турган болсо, кыргыздын кыздары тың. Биздин каныбызда барбы же кандай билбейм, бирок башка жактарды көрүп эле келип атабыз да. Эгер арабтардын аялдары же башка ушу Персидский заливде мынакта Европадын аялдарын ушинтип 4 бала 3 бала менен таштап кеткендечи, жок болуп кетмек, кечирип кой. Балдарын сатып берип өзү кошо жок болуп, өзү башка күйөөгө тийип жок болуп кетмек да. Бирок намыстанып жок депчи. Өзүнүн денесин сатпай, ушу сойкулук кылып кетпей, посуда жууса дагы ушу мен ушу балдарым чоңойсун, балам үчүн өмүрүн берейин деген ушундай мындай учурдан пайдаланып кыргыздын аялдарына ыраазычылык билдирип коюш керек да. Ушундай кыйын кыздар бар, эми ошону бартай албадык да. Жакшы аял кылып эме кылып алсак, алар бизге дагы поддержка берип, дагы артыбыздан түртүп турат эле да. Бирок тилекке каршы эми кичине бир жашоодо өйдө ылдый болот, ошого карабай баягы ажырашып кеткендер аябай көп болуп атат, өкүндүрөт да ошол нерсе.